Атпайбы. Кечир, байке, деп атабы. Себеби бата берген асы бир эки сөз айткым келет. Айтыңыз. Бейшен бул эл менен элдин баласы. Фамилиясы гана мына Абдырасаков. А чындык бул народный деген немени алыш керек. Мына буларды Каныбек турат, бул жерде ар бир немелер турат. Мен бул жерде Бейшендин эмеси биринчи эң жогорку баалаганым кыдырып элди чогултуп алып, Эртең кар келет. Бир күндө болгон өлгөндөрдүн сөөгүн чогултуп, бир ар бир жерге үйүп, ар бир мүрдө кылып көмүп, анан кийин мына немеден чыгып келди, ордунан чыгып келди, эстелик куруп, бул күндөргө неме кылган. Бул ошол кезде өтө неме болгон. Себеби элдин баары Россия тетиги болот, мындай тетиги болот, биз орустарга минтип атабыз. Ошого карабастан, карабастан, милицияга карабастан алышып, элди ээрчитип, бир күндү көтөрүп, мына ушул эстелик бар, бир күндөн кийин көздөн Путин келип гүл койгон немеге. Мен ушул жерден айткым келет, Бейшендин эмгекчилдигин, Бейшендин элдин баласы экендигин. Ал эми мен өзүм конкретно ушул жака свет койгондо, мына сабыр баарыбыз болуп, мен андай энергетика иштечүмүн. Күн сайын кабинетке, күн сайын министрликке отуруп, айылдарга свет подстанция курду. Бул биринчиден болуп, мына бизде ушу жети подстанция курулганына Бейшендин конкретно өзүнүн иши. Керек болсо калп айтпайм, мына чөнтөгүнөн чыгарып, ошолорду менин энергетиктерим алып, главный энергетик сыйлап, барктап, айланып кагып неме кылган. Мен барыңарга айттым, мен баталгасымын айтып атам, туугандар. Коңшу болотубуз бар, тууганыбыз бар, жора жолдошубуз бар, ар бир көчөнүн биринде кишилер бар. Биз ушул партияны эмес, ушул үй курулуучуларды коргойлу. Себеби мен ачык айтайын, мен өлгөндөн кийин дагы курулуш болот. Биз кеткенден кийин курулуш болот. Неберебиз да курулат. Өмүр бою курулуш менен жашайт. А курулушту баштаган, курулушка күйгөн, курулушту жашаган Бейшен. Ошондуктан биз Бейшенди баарыбыз колдоп, баарыбыз неме кылып, мен сөздү жөн айткан жокмун аракет. Эртең келип 5000 сом берет, эртең келип 10 000 сом берет. Сомго барбайлы. Сом болсо, ошол 5000 сом 5 айга чейин калып, Бейшенди колдоп, беш неме кылайлы. Эмесе бата алып коелу чогулуп. Амин. Кагылайын, Кудайым колдоп, мына Кудайым колдогон ушул, байкагыла, жамгыр жаап атат. Жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт дейт. Жамгыр байлык, жамгыр береке, аны билесиңер. Мен ал жөнүндө айтпай эле коеюн. Мына Кудай Таалам дагы, Бейшен, сенин тилегиңди, сенин ишиңди, элге айткан сөзүңдү, элге койгон максатыңды колдоп атат, кагылайын Кудай. Ошондо эл биз сени колдойлу. Келечегиң кең болсун, өмүр берсин. Жаныңда мына жора жолдошторуңар менен алдыга чыгып, элдин алдында болуп, атактуу, даңктуу партиялардан болгула, даңктуу адамдардан, даңктуу депутаттан болгула, элдин кулу болгула. Эл кагылып кетпей силерди колдойт, силердин өмүрүңөр узун болсун, ишиңер ийгиликтүү болсун, койгон максаттар, койгон проекттериң аткарылсын. Амин. Менчик депутат болоюн, менчик. Кел, беке. Бир эки ооз сүйлөп койсун. Бир эки ооз сөз алам. Атайын келген мына Курултайдын тең төрагасы, элдин Кадыр Кожоалиев агабыз да эки ооз сөз сүйлөп койсун. Туугандар, кыска эле сүйлөйм. Жамгыр жаап атат, кеч кирип баратат. Азыр эмне жетпей атат? Адилеттик, калыстык, чындык. Биз ырымына бүгүн биринчи күндөгү биринчи жолугушууну калыс деген ордого келгенибиз жөн болгон жок. Коомдо калыстык жетпей атат, туурабы? Адилеттик. Ошон үчүн ушул жерге келгенибиздин бир символикалуу жагы бар. Анан кийин Бейшеке жөнүндө эки ооз сөз. Жана айткандай, 1 миллион бюджет менен кабыл алып, 800 миллионго, 800 эсе маселени көтөргөн бул мындай жетекчи аз эле болот да. Жана УКСта иштеп жүргөндө, анан үркүндө айткандан коркушчу эле саясатчылар. Ошону чоң мамлекеттик деңгээлде токтом чыгарып, ошону ордуна койгон киши. Анан мен элдик курултай деп жүрөм өмүрүмдө. Ушул маселени дагы кээси бул маселени айтышкандан тартынышат, коркушат. Чындап эле ушул маселени мына конституцияга чейин киргизүүгө ушу Бейшенбекке окшогон улуу киши, аксакалдар, мына бу жерде Абдысалиев ошол жерде жашайт турбайбы сиздер менен. Ушундай кыргыз деген улуу киши адамдардын колдоосу менен конституцияга кирип калды. Урматтуу туугандар, бир сөз менен айтканда, азыркы күндө мынакей бийликтегиси дагы, саясатта жүргөндөр ачык либералдык коом деп кыргызга. Тарыхка такыр туура келбеген жол менен кетип атабыз дагы эле. Ал эми Бейшенбек мырза чыныгы улутчул саясатчы. Биз кыргыз болмоюн, ата бабанын жолун улантмайын, бизде адашуу боло берет. Ошондуктан Бейшенбек Абдыразаков окшогон каны дагы, жаны дагы, духу дагы чыныгы кыргыз эл деп күйгөн саясатчыларды, бышып калган саясатчылар, элге кызмат кыла турган, жанды бакпай элди бага турган адамдарды шайлашыбыз керек. Мен ошон үчүн кошо келип, кубаттап, жанында жүрөм. Жашым улуу болсо дагы, ушу жигитти колдоп коюңуздар. Рахмат. Кошо келген Кошалиев болот. Азыр Ат-Басар болушунан келген, атайын убакытын бөлүп келген Аманал уулу Айлинур аксакалга дагы сөз берип коелу, оюн айтсын. Саламатсыңарбы? Жаркырап жайнап келаткан кышыңар менен деп койбоймунбу? Үшүбө, бүтүн үшүбө, көмүр кире түшүмө деп турасыңар деп коюп. Амансыңарбы, жүрөсүңөрбү? Мен бир нерсени айтып коеюн. Эки бюллетень болот. Бирөө партиялык. Бул партия эмне кылды бизде? 30 жыл тентитти, мына неберелери тентип жүрөт. Парламент түздү, парламент эмне кылды? Мына биздин эмеге чыкты. Тарых музейине жып жалаңач кылып чыгарып берди акырында, 30 жылда баардыгын. Өзүңөр көрдүңөр, баарыңар свидетельсиңер. Мен бир нерсе, жалкы гана коюлуп атат. Жалкы дейт, одномандатный. Одномандатныйды койдук биз. Буга жетишет, Кудай. Биз сурандык.